Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен азыр Ош облусунун Шарк айыл өкмөтүнө караштуу Маданият айылына келип атам, кетип атам тагыраагы. Москвадан Эльмира кызы, Сайра деген эжелер кызы, Өктөм деген энебизди бүгүнкү 8-март туулган күнү жана аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктап, атайын буйрутма беришти эле. Мен ошол буйрутманы аткарганы кетип баратамын. Алдыдагы мүнөттөрдө жакшылап байкап туруңуздар. Мен азыр ошол Маданият айылындагы Өктөм эненин кубанычын сиздерге тартуулаймын. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Биз азыр Өктөм энебиздин кызы, атыңызды унутуп атам, Сайра эне, Сайра эне деп жазып алып, мен Сайра энебиздин жанында турабыз. Мынакей, Өктөм энебиздин жакшынакай жай намазы менен мүрөктүн суусу, замзам. Рахмат. Андан кийин Аны өзүң тапшырасың, өзүң тапшырасың да, өзүң тапшырасың. Бул эмес экен, бул эмес экен. Аны ал экен, а. Мына ал экен, мына жоолугу. Рахмат, алейкум ассалам. Мынакей, энебизге өзгөчө Жок. жагып коюңуз, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мен макул, мен көтөрүп алайын, э. Анан кеттик эми. Бас, уулум. Жүрө бериңиз. Айла, рахмат, алейкум ассалам. Энебизди Василиса кылып кийиндип койдум деп, биздин Курманжанды аткап алып, э, азыр. Курманжанды аткап калды эне. Ооба. Кана, жүрө бериңиз. Балам, ушунча эме кылган баарыбыздын майрамдар менен элге баарыбыз тең болсун, ден соолук болсун. 8-март майрамыңыздар менен. Рахмат, бирге болсун. Сага да рахмат, укам. Ошо элдердин кызматында жүрө бер. Кыздын кызматын, уулдун урматын көрүп жүрө бер. Рахмат, рахмат, рахмат. Келипсиң эми биздин үйүбүзгө шылтоо менен. Баардыгыбыздын аялдардын эл аралык майрамдары менен, а. Куттуктайбыз, а, баарын. Ден соолук берсин. Оору сыркоодон Кудай сактасын. Мына, Сайра эжебиз да сүйүнүчүндө чек жок. Азыр Өктөм энебизди жакшынакай кылып туруп куттуктайбыз. Энебиз каякта, үйдө турабы? Үйдө турат. Курманжан. Мынакей, казанда эт асылып дегендей, кыргызда мына ушундай. Баардыгы, э? Баардыгы чогуу. Кийинки иним ана. Баардыгы чогуу киришсин эми, баардыгынан бир сыйра интервью алып, э, энебиздин жанында отуруп, э. Салам алейкум, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Аман эсен отурасыздарбы? Кандайсыздар, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы, аман эсен? Жүрүңүздөр эми, Өктөм энени куттуктайлы чогуу отуруп алып туруп. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Шарк айылы бул, э, Шарк айылы. Маданият айылы. Маданият, Шарк айыл өкмөтүнө караштуу Маданият деген айыл, э. Өктөм энебиздин жашы канчага чыгып калды азыр? 75. 75 жашта. Кана, жүрүңүздөр. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Курманжан даткадай болгон энебиз. Отурасызбы, аман эсен? Бул гүл сизге, мынакей. 8-март майрамыңыз менен, а? Ушул туулган күнүңүз менен дагы деп кое берели эми, ушул ар бир күнүңүз туулган күн сиздикичи. Андан кийинки белектерин берип койсоңуздар, мына азыр коноктор келип атат. Урматтуу көрүүчүлөр. Бул жоолук, мынакей жай намазыңыз, бул замзам суу бар, ушул сизге белек. Россиядагы кызыңыздын аты ким эле? Эльмира. Эльмира эжебизден. Мына ушул Сайра эже, Талай күйөө баласы. Ушулардын атынан сизге мына 8-мартка карата ушул сиздин 75 жашка чыгып отураса, Кудай кааласа. Көп жашаң, эне, көп жашаң. Ушул бактылуу энелердин катарына ушул менин энем программасында сизди да кошуп коюуну туура көргөн экен. Мына балдар, кыздарыңыз, күйөө балдарыңыз дегендей. Мына азыр ишке ашып отурат эне. Кана, бул жака жыласызбы же ушул жерде отуруп сүйлөйсүзбү? Кана, коноктор өтө бериңиздер. Коноктор өтө бериңиздер. Баардыгыңыздар төргө өтө бериңиздер. Азыр энебизди сүйлөтүп, анан уулуна сөз беребиз. Аха. Энебизди бул жака отургузуп койбойсуздарбы? Урматтуу көрүүчүлөр, Өктөм деген энебиздин жакшынакай болгон өзүнүн 8-март майрамы менен куттуктаган кыздарынын куттуктоо программасын көрүп атасыздар, менин энем программасын. Шатыра Шатман өзүнүн белек бечкектерин тапшырып жатышат. Элечек куп жараштыр Өктөм эне. Курманжан датка энебизди бир элестетип алдык сизди көрүп туруп. Сармерденге катышканмын да, балам. Сармерденге катышкан, мындай шыгыңыз бар, талантыңыз бар. Угуп келатабыз жанатан бери кандай таланттарыңыз бар экенин. Азыр көрсөтөбүз эми, Кудай кааласа. Ооба. Талайга кетти десең. Ооба. Таги тегиңиз каяктан болот, эне? Тегим Мөнөк, Парсезден болот. Парсезден мынакей. Кана эми, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде дагы биринчи ушул белек бешиктерин тапшыра тургандар келип атат да. Бар. Энебизди бир аз жогорурак жылдырып, столго отургузуп эле коелу, тургузбайлы. Ооба, ошол жерге столун коюп бериңиздер. Бүгүн энем дасторкондун ортосуна отурам десе дагы өзү билет. Боло берет. Урматтуу көрүүчүлөр, Өктөм энебиздин кубанычына, сүйүнүчүнө ортоктош болуу үчүн бир катар жакын туугандары келген, балдары келген дегендей, келиндери жана башка, жана башка. Кана, атыңызды, жөнүңүздү айтып туруп куттай бериңиздер. Аксакал, өзүңүз сүйлөй бериңиз. Анда бери жака келиңиз, бери жака келиңиз. Бир туугандар тизилип турат. Өктөм энебиздин балдарды бир аз Атым Жомарт. Эң чоң уулу болосуз. Чоң уулу болом, ооба. Мына ушундай энебиздин уулу болуу сиз үчүн сыймык болсо керек. Туурабы? Ооба. Мына бүгүнкү күнү ушул жүрөктөн чыккан каалоо тилектериңизди энеңизге жаадырыңыз. Апа, бүгүнкү сиздин туулган күнүңүз жана кош майрам, 8-март майрамыңыз менен куттуктайм. Сизге ден соолук, дайым пешенебизде жүрүң, тойлордун башында болуң. Ошондой эле баардык аял затын бүгүнкү 8-март майрамдары менен куттуктайм. Ошол куттуктайм, апа, туулган күнүңүз менен, 75 жылдык юбилейиңиз менен аман болуң. Өзүңөр дагы тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун. Өктөм энебизге алгачкы ата энелик статусту берген ушул баласы, мына бул баласы мынакей. Бейишим апам деп атайын сизди бүгүн куттукташып атат. Андан кийинки мынакей. Андан кийинки экинчи кызы, үчүнчү кызы Зура эже дедиңиз, э, Зура эже. Куттай бериңиз, эже. Туулган күнүңүз менен, кош майрамыңыз менен, мындай жаштан дагы көп көрүн. Рахмат, рахмат. Желкеме ташап коер, кызым. Өктөм эне, кыздарыңыз сиздин подружкаңыздай эле болуп калыптыр. Сиз жапжаш көрүнөт экенсиз. Айрыкча Сайра эже деген. Ооба, Сайра эже дагы аябай шайра шатман, ак көңүл эже экен. Ушул бир топ күндөн бери энебиз бирок билип калган, бирок аябай ушул менин энем программасын такай көрүп турган көрүүчүлөрдүн бири. Кийинки кезек куттай бериңиз. Кайсы? Апаке, бүгүнкү туулган күнүңүз Жанара деген кызы кош майрамыңыз кут болсун. 75 жаш юбилейиңиз менен ар дайым ушундай жапжаш, сулуу бойдон жүрө бериң. Биздин бешенебизге дайыма бал койгон байбиче болуп, неберелериңиздин, чеберелериңиздин тойлорун, жакшылыктарын көрүүнү насип этсин. О, мен айтканыңыз келсин. Ушул арзыбаган белегибизди алып коюң, апа. Энебиз үчүн белек өзүңүздөр да, негизги белек. Ушул сиздердин жылмаюңуздар энебизге демине дем кошот, ай, эне. Ооба да, бар. Ар бир ушинтип жакшы сөзүңүздөр энебизге болгон. Энебиздин өмүрүнө өмүр кошот дегендей. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы ушул белекти тапшыраардан мурда бир аз айтып койсок, э? Атайын апама деп эме жасатканбыз. Бейишим апакем деген атайын буйртма менен жасатылган алтын билерикти. Мына ал намазыбызга атайын Пакистандан келген экен. Мынакей, Пакистандан келген теспе. Аллахты миң жолу, чексиз жолу күндө айтып туруңуз, теспелеп туруңуз дегенде. Кийинки куттуктоолор. Жээни, мына энем аялы. Бир тууган жээни деп коелу. Келини, жээни дегениңиз бул жакта. Сиздин келинчегиңиз болду ошондо. Кайненеңизге эми айтпаган сөздөрдү айтыңыз эми. Мактаңыз эми. Бүгүнкү энем туулган күнү, кош майрам бизде. Туулган күнү болуп атат, 75 жылдык юбилейи болуп атат. Кетти. Ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, пешенебизге дайыма балпайган байбиче болуп жүрө берсин. Калгандарыңыздар да майрамыңыздар менен куш келипсиздер демекчимин. Баардыгыңыздарга ден соолук, рахмат сиздерге дагы ушунча келип тартып кеткениңиздерге. Биздин да белегибизди тапшырып коеюн эми. Сөзсүз түрдө белек бечкектерди тапшырып, азыр эми жүрүп жатат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай Курманжан даткабыздай болгон, өктөм энебиздей болгон апаңыздар болсо, куттуктап калыңыздар. Мынакей, энелердин сүйүнүчү, кубанычы бул дүйнөнү сактап турат дегендей, бир күлкүсү баасы жок, туурабы? Энелердин бир жылмайганынын баасы жок. Силер дагы бар болгула. Мынакей, кийинки куттуктоолор, келе бериңиздер. Атам карындаш. Бул жаш кыз ким болду экен? Небереси? Небере кызым мен. Эне, канча небере, канча чебереңиз бар? Канча экен? Эсте жок, бирок эсте жок. 20ге барса керек. 20сын санаган, калганын билбейм жок. Өзүңө туулган күнүңүз менен. Рахмат. Атам карындашым баласы да. Кош келиңиз менен куттуктайм, узун өмүр. Эң жакын адамдардын бири. Апа деген сөз бул. Апа жок мына биз. Рахмат, балам, ооба. Ушул балпайып отуруп, аксакал болуп калдыңыз. Балпайып жүрүң. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, өмүрү узун болсун, шыпа берсин, оорубасын эч качан. Кана, кийинки куттуктоо ээлери. Сайра эже, сиз эмне болдуңуз бул жака келип? Сиз Кегиче алып кел. Мен сага айттым го. Бул күйөө баласы, мына кызыбыздын. Күйөө баласы пайгамбарым сыйлаптыр дейт. Мына кайненеңизге айттыңызбы каалоо тилек? Биз укпай калдык бирок. Кош майрамыңыз тынч болсун, майрамыңыз менен жүзгө чыгыңыз, эне. Рахмат. Бактылуу, тынч болуңуз. Дагы тынч болгула. Рахмат. Күйөө баласы куттуктоо сөзү болду. Кичине күйөө мынакей бала. Күйөө балдар. Эң кенжетай күйөө балам мына. Мына Эркетай деп коеюн. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, көп Билем жашаңыз, деп бересиң. ар дайым ушундай жакшылыктардын арасында жүрүңүз, а? Ана немене. Көп жашаңыз, эч качан Айтканың келсин, балам. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Кийинкиге тапшыруучулар. Мына небере. Небере кыз экен мынакей. Рахмат, кызым. Сүйлөп кана. Катыгыраак сүйлөбө, рахмат, балам. Рахмат. Мени небереси. силерди Кудай Мынакей небереси. Энебиздин батасын алып жүрө бериңиздер, ар дайым бар болуңуздар. Энебиздин батасын алсаңыздар, эч качан кем болбойсуздар. Небере күйөө баласы дейт мынакей. Анча мынча программада кездешпеген эле небере күйөө балдары куттуктап атат. Айтканың келсин. Мынакей күйөө балдар Тынч болгула. өтө ыймандуу экендиги көрүнүп турат. Силерге дагы. Кана, кийинки куттуктоочулар. Бул жакта бар эмес бул мына. Эми ошонун Эми ушундан ары ордуларыңыздарга тура бериңиздер, мындай тартып кете берем анда. Ооба, урматтуу көрүүчүлөр, кийинки кезек. Сиз сүйлөдүңүз, куттуктадыңыз. Андан кийинки мынакей эжебиз турат. Куда тараптан сүйлөштүрөйлү, куда тараптан. Туулган күнүңүз менен, кош байрамыңыз кут болсун. Дайыма ушундай жаркырап жүрө бериңиз, балдарыңыздын төрүндө көркө болуп, балпайган байбиче болуп жүрүңүз. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эже, эми куда бир жагынан кудабыз, бир жагынан парсердик мөнөктүн кызы сиз бердеги. Эже укабыздан. Эже укабыз, ошо сиздин эми кош майрамыңыз менен куттуктаймын. Ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Алла Таала сизди узун өмүр берип, берекет, пайыз, жоомарт, карым, ушу неберелердин астында баардыгы тынч бололу. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Менин программасынын катышуучулары, көпчүлүктүн катарында сиз да каалоо тилектериңизди айтып коербуз, эже. Жээн келин экен мынакей. Тажаңа туулган күнүңүз кут болсун. Ушу 75 жашыңыз кулук болсун. Булар подаркасын эрте эле берип койду. Ушу балдардын ушундай Түшүндүк, түшүндүк. жакшылыктарына күбө болуп, ушулар пешенесине бар болуп, бактылуу байбиче болуп жүрө бериңиз. Айтканыңыз Көп келсин. жашаңыз. Оомин, оомин, айтканыңыз келсин, мынакей. Бул неберебиз, небереси энебиз. Мынакей небереси мына. Энең куттуктап койчу, мына туулган күнүңүз менен деп кой. Айтып айке бол. Мейли, мейли. Абай бол. Андан кийинки мына небереси. Неберелери каз катары келип, жакшынакай куттуктап атышат, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, куттуктоо сөзү сиздин. Чебереси. Чебереси, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, чеберенин жытын жыттаган ар бирибизге насип этсин, омин, омин. Урматтуу өктөм эне, мына эми ушул учурдан пайдаланып, ушул Эльмира эжебиз менен байланыштырып коюш керек эле. Телефон чалдырып, ошого чалып койсоңор, жаратан бери күтүп атат чыдамсыздык менен. Телефон дейинби? Телефон бериңерчи. Бул сюрпризди уюштурууда ушу Сайра кызыңыз, мынакей, Эльмира эже, балдар, кыздары, баардыгынын тиешеси бар деп эсептейбиз. Ушул 8-март удаа келген туулган күнүңүз менен дагы, 8-март майрамыңыз менен дагы чын жүрөктөн куттукташкан ушул балдарыңызга биз таазим этебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, Эльмира эжебиздин бир суранычы бар эле. Аларды бер. Мына, ооба, башталды. Эльмира эже, мына баштап жибердик. Энебизге камераны көрсөтүп коюңуз, энебиз чыдамсыздык менен. Кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Аллага шүгүр, Аллага шүгүр, Аллага шүгүр, балам. Ден соолугуңуз бекем болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп, Аллахым 100 жашты насип кылган болсун. Майсам кошулуп атат связьда, Майсам. Азыр кошом мен, кошом азыр. Туулган күндү Ой, жакшы кичине экен. көрүңүз. Россияда. Рахмат. Бир тууган, э? Бир тууган. Бир туугандарым, жигерлерим, баарыңарга Алла ыраазы болсун. Ушул күндөрдү Болбой эле да, буга болбойт. Алыста жүрсөм дагы мени жанымда дей бериң, апа. Ооба да, эртең менен бери эле жанымда жүрөсүң. Ооба, рахмат иниме дагы, иштерине ийгилик болсун. Дайыма ушу энелердин сүйүнүчүн тартуулаган болуп жүрө берсин. Жакшылык болсун. Кыргызстаныбыз тынччылык, аманчылык болсун, өнүп өссүн. Майсам кошулуп да связьда жана. Кош. Болбойт, азыр башкадан чыгам. Азирет, берке. Ана, берке, Азирет. Рахмат, Берке, эне. ону эмне тарын. Өктөм эне, ушул кыздарыңыздын бир жакшынакай бир суранычы бар эле, эне. Бир жакшы бир апамдын ыры бар дечи эле, эне. Бер жака бир көңүл буруп койсоңуз, бир ыры бар дейт да, ушул ырды ырдатпасаңыз болбойт деп ушул суранышты эле. Ошол ырды бир эми созолонтуп бериңиз, анан калганын ушул балдарыңыз менен дагы сүйлөшүүңүздү тартабыз, э. Кандай, эне? Эненин жакшынакай мукамдуу ырына көңүл бурайлы. Чаңкарда чай ичип жүргүндө, белек кылып берген элең жас болуп. Сен сунсаң да сени сунган перизат, эй, жашаса экен жары менен бактылуу. Ак чыны, эй, ак чыны, атаган ат өмүрүңдүн аздыгы. Ошол түнү чыны жатты быркырап, ар бир сыны көз алдынча буркурап. Колдон төшүп сынып калдың кокустан, эй, атаган ат өмүрүңдүн аздыгы. Ай, молодец. Ак чыны, эй, ак чыны, атаган ат өмүрүңдүн аздыгы. Ай, рахмат, рахмат. Бул «Ак чыны» деген ырды суранышты эле, туура ырдадыңыз. «Ак чыны» деген ыр бир кездерде бул мода болгон, дагы эле модасын жогото элек. Бирок кийинки муундар ушул ырды ырдап жүрсүн, тыңшап жүрсүн деп биз атайын Өктөм энебиздин өзүнүн үнү менен жаздырып алдык, э. Ушул сиздин ырыңызды, сиздин азыркы «Ак чыны» деген ырыңызды ушу алыста жүргөн Эльмира эжебиз жана башка дагы балдарыңыз угуп, кусалыгын жазып жүрсүн деген бир ниетте жаздырып алдык, эне. Эми ушул жаш кезде эмне иштерди кылдыңыз эле, эне? Ушул жаш кезде ушул канча баланы эрезеге жеткирип, небере, чебере деген баардыгын иреттеп айтып бере бериңиз жаштыгыңыздан баштап, эне. Эми мен жаштыгымды эскерсем, мени атам менен апам мектепти бүтүрүп эле Казан аяк университетине берип берген. Окутушкан эмес, окуйм десем, окуп эмне авля болуп элең дешип. Анда Бишкекте ырчы болуп биз жок болот. Анан кийин өзү талантым бар эле, окуганымда, может быть, Бишкекте боло элем же Россияда боло элем, оягы пешене. Кудайга шүгүр, түшкөн жерим жаман эмес, жакшы адам эле, жаш эле өтүп кетти. Төрт кыз, алты, эки уул, алты балалуу болдук. Неберелерим, кудайга шүгүр, 20га жакындап калды, чебере болду. Ушул күндөргө жеткизгенине Аллага чексиз ыраазымын. Чоң балам мына Жоомарт, Майсалбек уулум Россияда болду, бала чакасы менен. Камерада. Мынакей, балаңыз дагы күтүп атат, балаңыз менен сүйлөшө бериңиз эне. Майсалбек, кандай уулум? Ой, садак болоюн. Ооба. Жакшы, сүйлөй бериң, апа. Сүйлөй бериң, апа. Жок, сиз Угуп атабыз. Сүйлөй бериң, эне, сизди угуп атат. Угуп атабыз. Угуп атасыңар. Мектепте иштедим, кудайга шүгүр. Окубасам дагы түшкөн жерим, өмүрлүк жолдошум жакшы адам эле, 60 жашында өтүп кетти. Алла ыраазы болсун, ошогунан берсин. Калганына кудайга шүгүр. Эки келиним, төрт кызым, эки уулум, 20 чакты небере, чеберелерим бар. Баардыгына Кудайым узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Ар дайым жакшы күндөрдү көрүп, мен ушу төрлөрүндө отуруп, сыйларын көрүп жүрө берейин. Алланын берген өмүрүн жашап. Ошондой ушу келип, бизди тартып, сүйлөтүп, алыстакы кызым балам менен бирге отургандай кылып тартып, сүйлөтүп эме кылган сага дагы рахмат, Өмүрзак уулум. Ишиң илгери болсун, ден соолугуң болсун. Мага окшогон 75-80ге чыккан энелериң ар дайым тартып, кубандырып жүрө бергин, а уулум. Мен айткан. Рахмат, эне, рахмат. Рахмат, эне. Баардыгыңар куш келипсиңер, урматтуу. Дагы мен эки сиңдим, бир укам бар эле, келбей калышты, кечирээк келебиз дешип. Майли эме. Макул, эми алар дагы ушул куттуктоо программасына кошул десеп кыла берели. Азыр өктөм менен ушул Майсал деген балаңыз сиз менен сүйлөшкөн атат, сүйлөй бериңиз, сизди көрүп атат. Майсалбек. Ассаламу алейкум. О, ва алейкум ассалам. Кандай уулум? Жакшысыңбы? Бүгүнкү менен өздүк майрамыңыз менен, апа, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Рахмат, уулум. Өзүм атыман, үй бүлөм сизге чын ден соолук, узун өмүр. Биз сизди жакшы көрөбүз, апа. Дайым ден соолугуңуз чын болсун. Мастурайым сүйлөп койсун. 90-100 жаштарда ушул төрүбүздө небере тойлордо кудай кааласа баш көз болуп баардыгыбызда. Аксакал болуп, ак элечек болуп, пайгам байбиче болуп жүрө бериң, апа. Рахмат, уулум, рахмат. Менен ушундай эле баардык аял затын, энелерди, эжелерди, карындаштарды баардыгын бүгүнкү эл аралык 8-март майрамы менен куттуктайм. Баардыгыбызга чын ден соолук, ийгилик болсун. Аллахым ушул баардыгыбызды бир дасторкондо чогуу отуруп кылсын, кудай кааласа. Амин, амин. Анаке баардыгы бар экен. Мастурайым сүйлөп койсун, Майсал, Мастурайым. Келинине бериңиз эми, кенже келин. Катып калды го. Эне, кандайсыз? Жакшы, балам. Ооба. Бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн баардыгыбыздын атыбыздан. Солдаттар. Өмүрүң Ден берсин. соолугуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Балпайган байбиче болуң, төрдүн көркү болуп эле ушинтип жүрө бериң, мындай жаштын дагы көбүн жашаң. Айтканың келсин, балам. Калган аял заттарын дагы эжелерди, сиңдилерди, тууган уруктарды баардыгын бүгүнкү 8-март майрамы менен куттуктап коюң, баардыгына чын ден соолук, иштерине ийгилик. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат, келин бала. Рахмат, балам. Майрамды жакшы өткөзгүлө. Рахмат. Сагындым сиздерди деп ыйлай бербеңин. Майли. Эң жакшы сюрприз болуп атат. Рахмат баардыгыңарга. Ооба, болуп турам да, жакшы өткөрүңүз, апа. Майсалбек, болуптур, а уулум. Майли. Болуптур, балдарым, рахмат. Алла ыраазы болсун. Болуптур, болуптур. Рахмат. Кана Айзиректи эме кыл, ошо. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өктөм энебиз сыртта жүргөн балдары менен, кыздары менен, неберелери менен байланышып, бир кусалыгын жазып алды. Эне, сагындыңызбы эң ушул Майсалбек деген балаңызды? Аябай сагындыңыз да. Канча жылдан бери көрө элексиз, эне? Канча жыл болуп калды? 4 жыл, 5 жыл болуп калды. 4 жыл, 5 жыл болуп калыптыр, э. Мынакей, сагынычтарды бир аз да болсо жазып, мына ушул программа аркылуу да көрүп, балаңызды көрүп, балаңыз сизди көрүп дегенде, э. Отурганда элестетип. Ооба да. Отурам. Азыр эми заман ушундай болуп калды да, алыста жүрсөңүз деле баягы видео менен сүйлөшүп, жанында жүргөндөй эле кадимкидей мүмкүнчүлүк түзүлүп калды, эне. Эми ушул баардыгы сүйлөдү, эне, баардыгы жүрөктөн чыккан каалоо тилектердин баарын билдиришти. Программанын ушул аягында сөзсүз бизде бир жакшынакай бир энелердин батасы деген болот да. Ушул баардык биринчи, албетте, ушул кыргыз элине, анын катарында ушу балдар, кыздарыңызга, небере чеберелерге, баардыгына бир жакшынакай болгон Умай эненин батасын алайлы, э. Айзиректи чакырып койсоңор, эмне баягы. Сиз батаңызды ким, Айзирек деген ким, Айзирек деген? Небере кызы болсо, анда ушул небере кызын сүйлөткөндөн кийин бата берем, болбосо бербейм дейт. Мынакей, небере кызы Айзирек дегенди чакырып койсоңуздар, көпчүлүк күтүп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздердин дагы мына ушундай энеңиздер болсо, куттуктаганга шашыңыздар, сыйлаганга шашыңыздар. Бул дүйнөдө ата энени көзү тирүүсүндө сактап калайлы, урматтап калайлы, сыйлап калайлы деген бир жакшынакай бир ниетти айткыбыз келет. Айзирек, бас, кызым. Бас дечи, кызым. Бас. Бас. Сизди, Айзирек айым, сизди өзүнчө мына чоң энеңиз күтүп атат, мынакей. Эң жакын көргөн неберем ушу да, мени баккан. Сырдашкан, ырдашкан десеңиз да, мынакей. Майрамыңыз менен, кош майрам бирге болсун. Жүзгө чыгып жүрө бериң, ар дайым бактыбызга бар болуп жүрө бериң, бактылуу болуң. Ар дайым биз менен болуп жүрө бериң. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, эң жакшы көргөн небереси. Эми баардыгын жакшы көрөт, бирок өзүнчө бир дос катары мындай өзгөчөрөөк жакшы көргөн небереси Айзирек кызы менен, небереси менен сүйлөштү. Эми ушул Айзирек кызыңыз сүйлөп, көбүнүңүз көнчү да, эми жакшынакай алып туруп батаңызды бериң эми, кудай кааласа. Гүлдү кармап. Эненин гүлүн да кармап турасыздар, э. Кана эмесе. Урматтуу, ушу бүгүнкү күнгө мени сыйлап келип отурган менин жакындарым, балдарым, кыздарым, неберелерим, небереге кыздарым, чеберелерим, ошондой эле мына мен чебере, небере кызым болот, мунун кайнатасы мына Сираждын Калпакчанын төрдө отурган. Мен кайтып эле экөөбүз, мен эжеси, бул укасы, парсездик болот да. Парсезге бергенмин небереме. Ушулар дагы мына эжеси, күйөө, небере күйөө балам, эжеси, небере күйөө балам, мына күйөө балам, чоң кызым Сайра, кенжетай күйөө балам, эрке күйөө балам, чоң уулум Жомарт, буяк Жомарт уулумун кызы, наркы Зура кызым, и келиним Эркайым. Чебереси Анара. Чеберем мына Анаранын чеберем. Ушулардын баардыгына Кудайым узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Мени сыйлаган болсо, буларды дагы Алла сыйласын. Көптүн катарында мына келаткан Нооруз майрамы келатат. Бүгүн 8-март, аялдардын эл аралык майрамы. Ушул майрамдарда дайыма бүгүнкүдөй болуп күндөрүбүз өтө берсин, а, Өмүрзак укам. Тынч болгула бардыңар, бар болгула. Алла колдосун, өмүрүңөр узун болсун. Максат кылган болсоңор, максатыңарга жеткиле. Ар дайым тынччылык, аманчылык болуп, эл журт менен бирге бололук, тынч бололук. Оору сыркоодон алыс бололук. Амин, амин. Өктөм эне, ушу программаны жыйынтыктап жатып, ушул жалпы ушу сизге дагы ушу программанын атынан ден соолук каалайбыз, эне. Эч качан оорубаңыз, эч качан көңүлүңүз чөкпөсүн. Ушундай бапыраган, шапыраган ушундай бир команданын генералы катары жүрө бериңиз өмүр бою. Сиздин бир 100 жаштагы торколуу тоюңузга келели, Кудайым буюрса, эне. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, жогоруда дагы бир нече жолу айттык, дагы бир жолу айтып коелу. Мына ушундай өктөм эне сыяктуу энелерибиз болсо, апаларыңыз болсо, аталарыңыз болсо, куттуктап калыңыздар. Булардын ар бир сөзү биз үчүн тарбия, биз үчүн өтө бир баа жеткис бир, кандай десек болот, мисалы, бир белек да. Бул белеги, баасы чексиз белек, баасы чексиз китеп ар бир сөзү. Ошон үчүн өктөм эле сизге дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдиребиз, терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым бар болуңуз. Кудайым буюрса, мыкты баталарыңыз менен ушундай сиздин неберелериңиз, чеберелериңиз өнүгө берсин, ийгиликке жете берсин, сиздин батаңыз менен көгөрө берсин дегендей, э. Мына жерде бир небереси калып кетти, кечиресиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта менин балам. Биз программаны жыйынтыктап жатканда бир небереси калып кетиптир дейт. Сөзсүз кошуп коюш керек. Өзүмүн бир туугандарым келбей калды да, бир тууган, эки сиңдим бар эле. Макул, мына программанын жыйынтыгында ушу насип да мына ушул ниети калыс экен, мына небересин дагы сүйлөткөнгө шарт жаралып калды. Сүйлөй бериңиз. Туулган айраңыбыз менен узун өмүр, сиздин эс болуп, биздин пешенебизге бар болуп, Тойлорду көрүп. Тойлорубузду көрүп. Бетине өпөт. Пешенебизде отуруп. Небере, чебере кыбыра көрсөтүп турган ушулар да, мына, кудай буюрса, э. Ооба да, мынакей. Момин, айтканыңыз келсин. Өктөм эне, жакшы туруңуздар, жакшы туруң, гүлү күчтүү жүрүң, кубаттуу болуң, э. Биз дагы, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул программанын кийинки кезектеги чыгарылышын ушул Ош облусунун Шарк айыл өкмөтүнө караштуу Маданият айылы, бул жерде Маданият деген айылынан жыйынтыктап отурабыз. Жакшы туруңуздар, каналга катталып туруңуздар, лайк басып туруңуздар, ар бир энелердин куттуктоосу чыкканда көрүп туруңуздар, э. Арстановдордун үй бүлөсү. Арстановдордун үй бүлөсүнүн мынакей эң улуусу, сулуусу деп коелуп, ушул өктөм энебиздин ордосунан бүгүнкү программаны жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Отурам, чай. Сага рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир эненин, Курманжан даткабыздай энебиздин сүйүнүчүн, кубанычын сиздер менен бөлүштүм. Урматтуу көрүүчүлөр, ата энебизди көзү тирүүсүндө ушинтип барктап, сыйлап калалы. «Менин энем» программасына кат жазыңыздар, кайрылыңыздар, төмөндөгү жазылып турган телефондорго чалыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, бар болуңуздар.